Ассалому алейкум, урматтуу Учкун Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 19-август 2021-жыл. Биз азыр Ош шаарынан 12 чакырым алыстыкта турган Ош — Бишкек жолунда жайгашкан Учкун айылында турабыз. Бүгүн ушул айылдын чак ортосунда, так ортосунда көргөзмө болуп, жарманке болуп атыптыр, кечиресиздер. Үй тиричилик буюмдарын бул жерде бөлүп төлөө шарты менен сатып атыптыр. Азыр бир чекеден сиздерге тартып көрсөтөбүз. Ошол КамАЗда жүктөп келиптир көбүнчө стиральный машина, микроволновая печь, холодильник, килем жана башка буюмдар. Булар нак акчага сатылабы же карызга берилеби? Рассрочка деле бар. Ушул майда буюм деле. Биз деле. Үтүктөр, мына сок чыгара турган Тефал. Оштон келдиңерби? Ооба, Оштон. Мына бул жакта чайниктер дагы бар экен, чайниктер, идиштер. Набор, ака. Набор, а? Набор чайник. Мына чайник, баардыгы наборбу? Эки персон 10 500. Так, бул жерде Артел дейт. Телевизор окшойт, бул телевизор экен. 14 завод баасы 14 450 дейт, айына 1420 сомдон бөлүп төлөө шарты менен. Бул жакта пылесостор 1295 менен. Кир жуучу машина, завод баасы 6630 сом дейт, ручной окшойт, айына 652 сомдон дейт. Канча айга бөлүнөт экен булар? Кандай? Алейкум ассалам. Бир жылга жасат. Баардыгыбы? 650. Мынакей, бул жакта автоматтар дагы бар экен, айына 2841 сомдон дейт, 28 900 дейт завод баасы. Кандайсыз, Айзат, кандай? Интервью берип коеюнбу? А. Урматтуу тургундар. Бул Ютубка чыгат, сен чыктың уже Ютубка. 29 750 дейт, 2925 дейт. Онлайн иш алып барам. Мына холодильниктерди дагы көрөйлү. 17 000 сом дейт азыр, 1671 сом дейт айына, кичине холодильник. Бул 17 425 сом, 425 сом айырма экен, 1713 сом дейт айына. Булар ушинтип жогорулап кете берет экен чоңуна карап. Мына орточолору 19 125 сом дейт, айына 1880. Эрлан, жүрчү, сага көрө бересиң. Телефондор дагы бар экен, көрөйлү. Samsung A12, A21 дейт. Канча жылга берилет булар? Бир жылга. Мына ушул айына да булар, а? iPhone жокпу? iPhone только Redmi менен Samsung экен, а? Азыр килем жака дагы өтөйлү. Мынакей, килемдерди жайып коюптур. Элдер жайып көрүп атышат. Мына ушундай, достор, бүгүн саат канчага чейин болот? Кечки 7ге чейин. Кечки 7ге чейин ушул Учкун айылына келип, каалаган товарды сатып алып кетсеңиздер болот. Кааласаңыздар нак акчага, болбосо бөлүп төлөө шарты менен алсаңыздар болот экен.